эритоцит деген термин бар жанагы улуттун жакшыларын бүт кырып салат жок сұрақ сурак бербеген ушундай элбиз деп айтып атабыз бирок ушул аң сезим жагынан азыр кыргызды түшүнүш кыйын болуп калды бизде биздин демократияда иштебей атпайбы мыйзам эмес ахлократия иштеп кетип атат демократия бизге ошо мындай сырттан келген баалуулукпу бул же кыргыздын деле эски баалулуктарына туура келеби мамлекет болуш үчүн сөзсүз мындай аябай күчтүү борбордук бийлик болушу керекпи же сөзсүз андай бийлиги жок мындай баягы тең аталардын дагы мамлекети болушу мүмүн бу технология аркылуу көп нерсе кирет маданият да кирет диниң да кирет балакеттин баары кирет саламатсыздарбы бүгүн бизнес студияда эсенбай нурушев агай агай менен биз бүгүн кыргыз коомунун азыркы аң сезими жөнүндө кеп кылмакчыбыз эсенбай агай биринчиден биздин студияга келип маек курганга убакыт тапканыңызга чоң ыраазычылык билдиребиз сизден бүгүн ушул сурайын дегеним кыргыздын бүгүнкү аң сезими эми кыргыз коому деп эле кыскартып айтайын Қандай абалда мисалы үчүн мына бір кесте бір мамлекетке бириккен орусия мен украина азыр согуш абалында анан ошол баягы тарыхка маданиятка дүйнө таанымга болгон таасирин тийгизип атат айтсак украина азыр, азыр дерусификация деп Орыс тилинин маданиятынын таасиринен айрылууга да мындай ачыктан ачык ашық бет алды биздин кыргыз коому азыр кандай абалда дейсиз mm. Ең біздің Қырғыздың коомдук аң сезімі азыр өтө кызык Бір өшел, үм, дүни, үм, қатшат, ә, ә, әнан, үм, Бір жағынан мына исламдашып баратат э азыр кыргыздын мен менмин деген атеиси дағы баары бір ошол диний жөрөлгөлөрдү жасағанға катышат Бардығы. анан бұл бір жагы деп бұл ислам келгени бул да коомдук сезимге чоң таасир этти бир топ анан азыр эми мына токсон проценти мусулман анан андай мындай деп жүрбөйбү бизди мусулман өлкөсү деп эле таанып калды көбү анан идеология андай мындай деп издеп атабыз биринчиден ушул идеологиянын үч түрү болот ошонун эң кеңири жайылган түрү бул үстөмдүк кыла турган идеология деп айтылат да баягы орус доминейтит идеология деп коет үстөмдүк қылған ошол ушул ислам эми анан ошол исламдын ичинде дагы кыргыз ар ә, ә, кандай бөлүнүп кетип атат да аң сезим бирөө қыз таи өтүп кетти бирөө жанагы ханави ә, масхабын бекем бармайбыз деп тутабыз башкалары дагы бар таблии жамааты деген бар мына кечээ депутаттар тартыша кетпедиби анын ичинде ошо депутаттардын арасында да бар окшойт ушундайчы ушунун баары коомдук аң сезимге сөзсүз таасир анан экинчи жагы мына бизде пост колониализм деп коет э биз көп жылдар бою мына советтер союзунун курамында жашап негизинен совет идеологиясы A, ұлы муындағылардың қан жанына сиңип қалған анан азыркы кезде мына демократия келді дейт демократия чынын айтқанда жақсы бір идеология бола албай атат да кыргызда бул ар кандай себептерге байланыштуу демократияны жакшылап түшүнө албай атабыз бизде мына менин жеке баамымда Социализмді деле қырғыз жақсы түшүнгөн эмес экен биздин мына ата бабалар ошо учурунда алар деле жактыган ушу социалисттик идеяны бирок аларды жалпы коом түшүнбөй қойған деп эсептейм да себеби алар алдыңкы окуп билип кичине агарып көгөргөн адамдар болгон маселен жусуп абдрахманов деген бул чоң учурунда чоң интеллектуал болгон да ленин башка совет өкіметін ошол кездеги идеологдору менен сүйлөшүп пикирлешип дегендей ошолор менен айтышып талашып тартышып жүргөн киши болгон булар абдан билимдүү болгон да анан ошолорду жакшы мобу үмүт тилектерин я пландарын айталы ошолордун аң сезимин жалпы кыргыз аң сезими кичине албай койду анан эми негизинен кыргыздын ушу отуз жетинчи жылдары жеке менин көз карашымда бул меритоцит деген термин бар жанагы улуттун жакшыларын бүт кырып салат жоготот да бирден ишкек менен каш терп терип коюшту да жок болуп калды анан жалпаң сезим ошол кезде бир аксады Бұлар кетті, қама камап атып берді дегендей анан ошол кезде кыргыз бир катмары улуттун ошо коомдук аң сезимге кыргыздын аң сезимине таасир эте турган бир адамдар қалбай калды да анан жалпысынан баягы коммунисттик идеология ошол жака кирип негизинен анан коммунисттик идеологиянда мен жеке менин көз карашымда сабаты төмен адамдар жүргізген екен да аны бір беткей қабыл алып социализмди маселен ошол эле жылдары жыйырманчы жылдары эле европада мына еврокоммунизм деген пайда болгон ошол еврокоммунизмден кейін мына скандинав модели деп коет скандинав өлкөлөрү өсіп шыққанда капитализм менен социализмдин жакшы жактарын алып кыйыштырып иә азыр мына бардык жагынан коомдук аң сезими жагынан дүйнө таанымы жагынан эң алдыңкы өлкөлөр ушулар болуп атат анан биз ошо еврокоммунизмге кирбей бул азиялык коммунизмге кирип кеткенбиз да Негізінен? азиялык коммунизм деген эмне агай эми ошондой шарттуу ушундай термин да коммунизмди бардык жерде эле бирдей кабыл алган эмес мына демократияны баардык жерде бир беткей кабыл ала албай аткандай эле ушундай болгон мына кытайдын мисалы э биздин өзүбүздүн эле тарыхта мына басмачылар чыккан сөзсүз ошол биздин кыргыздын коомдук аң сезимине таасир көрсөткөн окуялар болгон эми азыр мына эгемендик келди анан эч кимге каканга сурак бербеген ушундай элбиз деп айтып атабыз бирок ушул аң сезим жагынан азыр кыргызды түшүнүш кыйын болуп калды Мен жеке көз карашымда мен өткөндө да айттым бир топ да айттым эле бир тарабы демократия демократиябыз дейт мына демократия анам. демократияда негізіне мыйзам қынтықсыз иштеш керек барына баарына бирдей иштеш керека бизде демо, биздин демократияда иштебей атпайбы мыйзам эмес ахлократия иштеп кетип атат баягы көчөдөгү элдин анан ошолордун баардыгы бул коомдук аң сезимге тиешеси бар нерселер да анан анан формация алмашты э ооба капитализмге кеттик социализм жок жеке менчик баары эле жеке менчик орток менчик деген калбай калды ушунун баары кескин түрдө аң сезимге түздөн түз таасир этет эми биздин кыргыз же капиталист боло албай э капитализмге кете албай же баягы эски социализмден калган ә, аң сезимин унута албай ушундай ә, арасат абалда турабыз да чайналып аткан абал эми мунун баарын ким бирөө атайлап жасап аткан жери жок бул өзү коомдук ә, баягы өнүгүүнүн объективдүү ә, зарыл ә, учурлар да мындайды өтмөйүнчө кыргыза айтат го мурдуна суу жетмейинче эчтемени түшүнбөйт деген ушундай акыбал азыр жалпылап мындай айтканда кыргыздын коомдук аң сезим деп атпайсыңбы ошондо демократия жөнүндө айттыңыз агай бирок демократия бизге ошо мындай сырттан келген баалуулукпу бул же кыргыздын деле эски баалуулуктарына туура келеби эми мындай да бизде мындай шықты. бул батыштын демократиясы деген бізге лай келбейт біздің өзүбүздүн демократиябыз болгон тиги андай мындай депчи мен эми буга көп ишене бербейм себеби кыргыздын өзүндө классикалык хандык болгон эмес Турау? бүт қырғызды бір улутка улутту бір ханға баш ийдирген кармап турган хандык болгон эмес эгер коксо ошондой хандык болгондо анда мамлекет пайда болмок да улуттук мамлекет бізде қоқтық кокту олоттун қандары бар аларда баягы көшмен турмушта өзінің өзүнүн орду болгон өзүнүн баягы күчү алардын да анча мынча кыргыздын аң сезимине тийгизген таасири болгон бирок башка өлкөлөрдөй болуп башка элдердей болуп бир хандын алдына биригип ошого табынып ошого тайынып турган эмеспиз да мунун өзү чоң өксүк чынын айтканда кечиресиз бирок мисалы үчүн швейцария конфедерациясы алар деле мындай ошо чачыранды болгон мындайча айтканда бир коомдордун бирикмеси мамлекет... мағы мағы да анан баягы мамлекетно мамлекет болуш үчүн сөзсүз мындай аябай күчтүү борбордук бийлик болушу керекпи же сөзсүз андай бийлиги жок мындай баягы тең аталардын дагы мамлекети болушу мүмкүн эми мындай да бул негизинен бул мамлекетти негизинен күчтүү бийлик түзөт качан кайсы тарыхты ал европанын тарыхы деле ошондой баардыгы анан эми швейцарияда бир кызык уникалдуу бир көрүнүш пайда болгон булар кантондор да бираыар ар башка ар кошкон тилде сүйлөйт француздары немистери дагы башкалар иши кылып көп да анан ошолор қандайдыр бир себептер менен башка кире башка элдерге сиңип кире албай калган анан ошолор биригип отуруп анан алар да да биз деле өзүбүзчө мындай мамлекет болсок болот экен деп эми ошол биздин кыргыздын кичине эмнесине окшоп кетет баягы кокту колоттон сарбагыштын каны саяктын эмнеси деп анан кийин келип биригип атпайбы ошол бул илимде этния деп коет этноско чейинки этния анан ошол этниялардын өзүнчө хандыктары болгон анан ошолор биригип тиги андай мындай кылабыз қоқон хандығына қарсы күрөшөбүз деген ушундай оқиғалар болған да Құ, кокондорго жұңғарларға қарсы күрескен ошондой учурларда бириккен а мындай жайшылык турмушта бири бири менен чабышып мага түкүнчө жерде сен жашырып койгон жайлооң бар экен эмне үчүн айтпайсың деп бири бирин жер талашып неметкен ушундай акыбал кыргызда болгон моуве швейцарияда деле болгон швейцариядан кийин кийин акырын барып барып булар ошо тегерегиндеги Маданияттардың таасир астында биригип ар кошкон эл бүгүн конфедерация деп аталат өзүнчө мамлекет деп аталат сиз айткан жанагы скандинав элдер агай аларда деле мындай бир барын титиреткен чоң бийлик болгон эмес да ошондой жана мен хандардын э ооба мен аталат аыунт мен айтып атпаймынбы буларда ар бир өлкөдө ар башкача улут калыптанган да ар башкача жол менен бирок бир негизи негизи ошол баары бир бир бийликтин бі тегерегине келип топтолушкан ал эч кандай жашыруун жери жок мына германия э германияда ә, азыр мына биз курултай деп өткөрүп атпайбызбы курултай болот андай мындай деп алтин ә, анан ә, дагы башка деген сөздөрү тинг алтин так бундстаг баардык жерге барсаң ошол европада ошондой парламентти лантак маркстын учурунда лантак так деп аталган ошонун учурунда Ошо маркстун учурунда бул регионалдык парламенттер болгон так деген сөз ошол так деген жыйын деген сөз элдик жыйын ошондон куралп куралып отуруп бундестаг түзүлдү кийин бу анан башка алтинг дегени бар ирландиялыктарда да бар ошол сөздөр анан ошолор бириге баштаганда уруулар бириге баштаганда бул мамлекеттин бир уюткусу пайда болот да анан ошентип ошентип отуруп чоңураак мамлекетке өсүп чыккан жанагы бисмарк германияны бириктирүү үчүн чонған... <улақ> канча <ек. gülüyor> сиздин мисалдар кайра келип баягы чоң элдердин тарыхына ооба кетип атат да мен ошо жанагы скандинав сыяктуу майда өлкөлөрдүн тарыхтары алар деле ушундай болгон негізіненші негизиненчи бирок бир гана жери булар баягы нейтралдуу жагын согуштарга чабыштарга көбүрөөк тартылбай катышпай э ушул жагынан калыптанган да азыр деле ушундай булар эми азыр мына натого өтөбүз деп нетип атпайбы бирок мындай карасак орус мамлекетин түптөгөн ошол эле викингтер болгон дегенде да викинтер андай алар викингтер болгон андай мындай дейт эми ал викингтер кимге мамлекет түзіп берген алда да бир кызык маселе анын баарын айтып отурсак көп нерсе анан кыргыз биздин кыргыз дал ошол айтып атпаймыбы коомдук аң сезим ошо коокту колоттун иә уру уруулардын аң сезими бар да азыр деле бар баланча уруубуз анан ошондон же биротоло арылып кете албай атат же башка бир ошолорго альтернативдүү жакшы бир моделин таба албай атабыз да анан ошон үчүн баары аралашып жашап атат азыр бизде кыргызда ушул жагынан алганда кыргызды деле уникалдуу көрүнүш деп койсо болот кыргызда анан ошол жанагы советтер союзунда калыптандырган пропаганданы биздин аң сезимибизди баягы көзөмөлдөп турган чыңгыз айтматов жанагы маңкурттун ширеси кылып образды берди эле да анан мына отуз жыл өттү агай эгемендик алганыбызга ооба анан ошо ширени биз чечтикпи дүйнөгө өзүнчө көз карашыбыз пайда болдубу эми мындай ә, сыртынан алып караганда ошондой да бизди ә, бириккен улуттар уюму тааныды э ә, дүйнө тааныды ә, мамлекети бар элдердин катарына кирдик туурабы дүйнөдө де эки жүздөн ашык мамлекет болсо ошонун бири кыргыз ә, деп тиги бириккен улуттардын уюмунун алдында жанагы кеңсесинин алдында кыргыздын желеги желбіреп тұрады. Бұл сөзсүз жакшы сыртқы мындай нелерине қарағанда. бирок эми сен қойып атқан, мәселенің өзөгүнө келсек коомдук аң сезім қандай деген коомдук аң сезім ошо баяғы бір ұлт қатары иә ошого кичине жете албай эмне жетпейді ата аймақтарға ал эми мындай муну ә, буйрук шығарып жарлык шығарып иә же болмаса мыйзамдар ә, менен ә, бекем деп жазып қойсаң эле ә, ошого болуп калбайт шоп этип эле бир күн пайда болоп калбайт бул эми тарыхый процесс узак процесс анан аны менен эсептешпей койгонго да болбойт эл ә, ә, мына азыр ә, ысырапкорчулукка каршы күрөш анан мал сойбогула тигинтпегиле минтпегиле деп атпайбы бул өзү туура рационализм да бул өзү бирок кыргызың дагы эле кабыл албай атат эми ушу көп жерлерде ушул өлгөн ата бабаларыбыздан аяган малдын кимге кереги бар деп эле биз кыргыз илгертен ушундай болгон азыр деле ушул бойдон калабыз деп маселен кытайдын Баяғы летопистеринде қырғыздарды айтып атпайбы бұлар кеші өлгенде қаза болғанда аны тэтиги басқа жаққа алып барып көмөт анан ошол жерден ат чаап ыйлап келіп, үйді алты айланып тегеренип ыйлашат деп өкүрүшөт деп Осы қалған қалған салт азыр мына біздің кээ бир динчилер диний келбеді ғой тахир өзгөчө дегендер жана Пакистанда үйрөнүп келген ыйлабагын дейт өкүрбөгүн дейт бул шариятка туура келбейт дейт анага деле карабай шариятыңды арапар деп өзүнүн мнесин жасап атпайбы башкача айтканда канга сиңип калган баягы укумдан тукумга уланып келген адаттар салттар кыйын болот муну жанагы манаста айтылгандай қыңарақ менен сөөгүңдү кырдырып сөөгүн тазалатып метод, қыңырақ кыңырак менен кырсаң дагы калбайт ол үчүн ошол тарихи узак мезгил болуш керек анан ошону өзү көрүп башынан өткөрүп анан кийин ынанып ошондо бир коомдук аң сезим дүйнө тааным дегендей бир ушундай жалпы кабыл улуттун сезими пайда болот да мына кыргыз коомунда аябай чоң орду бар дагы бир мындай түрктүн бири орус тили сиз айтып аткан технологияларды деле ошол аркылуу алып атабыз бирок технология өзү баягы англис тилди дүйнө жаралып ошол жактан өнүгүп келет бирок баары бир кабыл алуубуз көбүн орус тили аркылуу анан бизде ошо орус тили болгон ор үчүн кыргыз тили өнүкпөй калды деген пикирлер бар алып салыш керек дейт ошол орус тилинин бүгүнкү кыргыз коомундаг ордуна кандай карайсыз эми мындай бул деле жанагы пост колониалдык синдромдордун бири да мына индияны алсаң я көп англис тилинде сүйлөйт өзүнүн тилинде сүйлөгөндөр аз эле калып калды мына пакистандын дагы башка жерлери баягы улуттун жогорку чөйрөсү жогорку катмары ошол колонеистин тилинде сүйлөп калган ошондо ошол тилди пайдаланып өнүктүрүп анан кала анан карапайым калк деген андай менен иши жок болгондо да карапайым калк деген негизинен курсагыбыз ток болсо кийимибиз бүтүн болсо болду бизге кайсы тилде сүйлөйсүң эмне деп анан биз дагы эми жетимиш же андан мурда келгенде мына радлов келип кеткенде кыргыз тили таптаза болгон орус тилинен таасири жоқ. Сөздігін ашып қарап көрсөң бүт байрықы иран тілдері, иран сөздері, араб сөздері азыраак екен ирандан келген сөздері көп екен да ошол келгенде биринчи эле айтып атпайбы бул жазып берип атат бул тетиги фарсыныкы чечмелеп андай мындай ошондон кирген өздөштүрүлгөн сөздөрд анан кийин анан баягы колония болгондон кийин басып алгандан кыргыз Өздері, сөздері одды, деген, yeah, картошка, анан кийин ә, жаадырап эле өздөрү орустун сөздөрү кирбедиби мына деген бөтөлкө иә картошка дағы башқа, балакет бастанчаның бардығы. ошол орустар аркылуу анан бизде ошол ә, кезде ә, ә, баягы онтологиялык коопсуздук деп коет ә, ар бир адамдын улуттун элдин да ошол башка таасирлерден коргонуп турат экен жатыркатыпчы қабыл албай ақырын ақырын ирандықтар деле бізге міне бір күндө кабыл алган дейсиң канча те тиги эмнелердин доорунан бери ақырын акырын келип сиңген да ошол сөздөр өткөн сөз өткөндөн кийин ал сөзсүз маданият өтөт түшүнүк өтөт кыргыздарга башка элге да анан ошентип жүрүп атып мына орустардын жетимиш жыл биздин каныбызга сиңип калдыд азыр айылга барсаң да ошондой өткөндө бирөө айтып атат эле бир кытайлык сураптыр дейт ә, эй силер тавай дегенди көп айтат экенсиңер бұл не деген, деген кесінгер, бұ, сөз депші давай деген құрап, сөзді азыр орус тилин кошмоюнча албай қалды кыргыз Айылға барсаң өзгөчө кийинки муун анан бұл технологиядағы дагы ә? совет ә? мезгіліндегі ә? мына ә? салыштырып ә? көрсең ә? совет ә? мезгілінде ә? келген технологиялардың техникалардың баардыгы орыс тілінде келді бізге э алар эми башкалардан алды анан бирок ошо саясатка ылайыкташтырып кирди технология аркылуу көп нерсе кирет маданият да кирет диниң да кирет балекеттин баары анан эми бул технология кийинки кездери англис тилинде кирип атат англис тилинде эми мына бишкекти карап көрсөң бүт эле баардыгы сити мити кафелерге чейин э англисче коюп алды атын өзү түшүнбөйт эмне деген неме угат көрөт анан ошонун баардыгын жасап атышат эмне дейсиң эми буу мына тил комиссиясы жагында иштегендер э тилди антебиз минтебиз эне тилди де ми эмнетебиз деп атпайбы атайын ар бир мекеменин алдында ар бир мамлекеттик башкаруу системасынын алдында өзүнчө комиссиялар бар ошуну карай турган алар деле карап атат бирок ага деле болбой мына масса деген ушундай экен да англис тилин азыр кыргыздар жаңылбасам бул орус тилин өздөштүргөндөй эле өздөштүрүп баратат акырындапчы анан бир күнү мүмкүн ким билет эми мындай карап турсаң англисче өтүп кетем бул күчтүү күчтүү маданият э баягы күчтүү технологиясы бар нерселер бүт баарын баары бир сенин эмнеңди өзгөртөт ошон үчүн азыр биздин акыбалыбыз айтып атпаймбы ошондой же орусчаны таптакыр унутуп кете албай же биротоло англис тилине өтө албай анан азыр жанагы латын арибине өтөбүз мунуңарды таштагыла керек болсо тетиги өзүбүздүн арибибиз бар рун жазмасы ыя рун жазмасы тетиги орхон энисейде ошолорду кайра калыбына келтиребиз деп долбоорлор чыгарып атышат ушуну үйрөтүш керек андай мындай деп эми қандай кандай болот мен ә, айта албайм бирок ошол да бизге бүт баардык жагынан таасир берүүчү маданияттардын кысымында калдык биз өзүбүз ошолорго туруштук бере турган түргіңі бир маданият иштеп чыгыш керек маданият деген жалпы эле жанагы кечэ айтып атпайбы маданият кызматкерлери десе эле жалаң ырчылар менен артисттер түшүнөт экен ушулардын күнү деп ал көркөм өнөр өкүлдөрүнүн күнү тиги ырдаган а маданият деген материалдық маданият деген бар ең эң башкысы ушул материалдык маданият башкача айтканда жанагы технологияң батыштан алып келип аткан тияк бияктан сатып келип аткан ошол технологиялар Ең башкы маданият материалдык маданият ошол ошондон анан чыгып чыгып аң сезим улуттук аң сезим башка аң ошол жактан чыгат анан біз көбүнчө ошол каяктан келип атканын булагын көрбөй эле өзүбүзчө алып атпайбызбы бул балдар кыргызча сүйлөбөй калды тигиндей болуп калды андай болуп калды антей боло турган болсо могу телевидение андай мындай деген барда ошолордун баарын башка тилде токтотуш керек дагы жалаң кыргызча колунан келбей атпайбы ооба келбейт туурабы келбейт аны үчүн да чоң каражат керек аны үчүн да чоң технология керек а түгүл мына чөнтөк телефондор башында эле мен эмнеден көрдүм европада алар келер самат эле өздөрүнчө баягы чектер өзүнүн тилин сала коет баягы ошондой мамлекеттик саясат бар да соткаларгачы өзүнүн тилинде ача койсоң эле мен кыргызд салам алейкум деп турса кандайсың ай кыргыз деп турса э ачканда балдарга азыр балдар жанталашып кичинекей балдар талашып атпайбы ошолорго ылайыктаган бирдемелерди түзө коюп э жалаң кыргызча кылып аны муну энете койсо жакшы эле болот эле бирок ага жетишпей атабыз жетишпегенибиз биздин технологиялык базабыз жок өзүбүз эчтеме чыгарбайбыз ширенка да чыгара албайбыз да азыр анан акыбалың ошо болсо анан башка башкалардан технологияны сатып алганга туура келет үйрөнгөнгө туура келет анан алардын өздөштүрүп иштетиш үчүн ошол кайсыл тилде жаралса ошол технология ошонун тилин билишиң керек ооба агай мына технологиялар англис тилинде жаралып ошол жактан келип атат бирок акыркы жылдары биз мисалы үчүн жанагы бажы биримдигине кошулдук еаэс деп атат э ошол бажы биримдигинин артында турган бирикмеге кошулдук экономикалык бирок ал экономикалық эмес саяси деп айтылып атат ошол эле казакстан аны ачык айтып атат анан биз ошо технологиялар келип аткан дүйнөдөн мындай бөлүнүп жалаң орус тили жүргөн россия аркылуу келген мындай кыймылдардын ичинде калган алкакка кайра кирип атабыз да анан ошонун ошондой саясат жүргүзүүнүн жолу катары ошол жана телевидение айтылып келет бизде орус телевидениясы дале көрсөтүлүп атат анан мына украинадагы согуштан улам молдова дагы согушка тартып кете тургандай болуп барып анан алар орустун телевидениясын алып салышты таптакыр анан мен сурайын дегеним ушул жана сиз айтып аткан өксүк нерселер биз бара албай калып атканыбыз ошо эски учактан чыга албай калып атканыбыз ошол пропагандадан улам болуп атат го мисалы үчүн қазақтар сияқты өзбектер сияқты биз аны тыйсак балким өнүгүшүбүз ылдам болады беле деген ой бар эми мындай да сөрөбек мунун баарын тыйыш үчүн айтып ба э токтотуш үшін өзүңдүн саясатыңды жүргүзүш үшін чөнтөгүң қалың болу керек материалдық жагың бекем болу керек ансыз технология өнүкпөйт бирөөнү сатып аласың экөөнү сатып аласың өзүңөн өнігіп өзіңнен шығып турса ошолордун баары кыргызча жаз бир сөздү коюп дүйнөгө тарай турган бирдеме анан кыргызча кетет баардык жерде эми анан жанагы ошол алкакка кайтып келип атабыз андай мындай деген аргасы жок ал объективдүү нерсе англис тилин толук билбесең иә орус тилинде билбейт да кыргыздын көбү анан каяка умтулат орус тилинде умтулат себеби көнүп калган анча мынча түшүнөт эгер бизде ошол орус тилин сүйлөгөндөй англис тилинде сүйлөп калса калк ошондой деңгээлде сүйлөп калса анда орус тили өзүнөн өзү эле сүрүлүп калмак андай деңгээлге жетпей атпайбызбы а түгүл мына өзүбүздүн эне тилибизди ошол алдыңкы тилдерге бастырып алып атпайбызбы ошол нерселерге жол бербес үчүн биринчи кезекте экономикаң күчтүү болуш керек кыргыз айта жылкыңа карап ышкыркың деп мыктысы жылкысы көп болсо жылкылары мыкты болсо ышкырыгы таштырат болчу жок да айла жок анан ал объективдүү нерсе баары бир тартылып кетет ошол көнүп алган маданиятка көнүп алган тилге дегендей анан мунун баарын токтотсун бир күн деп айтып атпаймынбы жарлык чыгарып койчу болбойт ал эртең эле жаңжал чыгат анан кыялданган албетте жакшы мына орустун эмнелерин башкалар минтип коюптур антип коюптур жаап эмне үчүн эле ошондой болбойбуз депчи й азыр орустарга көп нерседен көз карандысызң алар эмне ушу жөн жатып алат дейсиңби ой мына биздин тилибизди антип атыптыр минтип атыптыр кысып атыптыр деп алар чуу чыгарат эртең туурабы ошон үчүн менимче мындай да баягы кыргызда кеп алдап сал деп алтымышка чыкканда алдап салдап атаңдын күчүн ал деп булардан алдаган чакылдуу болуш керек кыргыздын балдары жигиттери кыздары э кааласаң мына кытай тилинде кытай менен кытайча түш жоруп суудай сүйлөп ошолордун технологиясын тиги алып алып кел кыргызга киргиз пайдасын тигіз орустардыкы болса жақсы нәрсе болса орустардыкын ал европалыктардыкы мыкты болсо ал. Бірінші ал материалдық кезекте материалдық байлықты материалдық маданиятты көтерсек анан қалған маданият ақырын-ақырын көтеріледі еш жерде дүниеде духовный маданият адегенде түзілген емес духовный маданият рухий маданият деп атпайбы ошол материалдык маданияттын негизинде түзүлгөн а кыргызда деле мына шыпшырылдаң шыр экен жылкычынын ыры экен шырылдаң жарамазан тиги андай бүт ошол эмнеден күндөлүк турмуштан чыккан ырлар ошолор анан азыр эми шырылдагды ырдабайт эч ким азыр башкача ырдайт компьютердин ырын ырдайт америкадан келген ошол агай мисалы үчүн грузияны мисалы айтчылар чыгарын мен түшүнүп эле атам да мисалы үчүн алар деле бизде кичинекей экономикасы чоң эмес керек болсо экономикасы биз менен тең балким баштап атканда бизден начар эле анан кантип аларга ошондой секирик жасаган мүмкүн болду азыр грузияга барсаңыз орусча түшүнүшпөйт жаштар бүт англисче сүйлөйт ошону кантип кылып койду эмне үчүн грузин кылганкыла албайт грузиндерге салыштырмалуу биздин кыргыз менен казак э совет мезгилинде эле орус тилине тез берилип кетти тез алынып кетти ал эмес грузиндерди айттым мына коңшулаш өзбекстанда деле совет мезгилинде орусча билчү эмес көбү азыр деле көбү билбейт өзүнүн баягы баяыркы тилинде сүйлөп көнүп калган ошон а бизде андай саясат болбой калган да орус тили экинчи эне тилибиз деп елдің арасына жайылтып құлағына куюп атып ушундай акыбалга жеттик да а эгер башында эле ошолордой болып, мына грузиндердей болуп э түгіл мына түркмөндөр алып көрсөң ушулар деле ошондой таасирден сактанып кичине эметип калды да бизге караганда өздөрүнүн баягы тилин анан эми бул тил деген деле ордунда турбайт баары бир жаңы замандын таасири менен тияк биягы менен иә ошолордун таасирине сөзсүз кабылат анан биз баякы азыр маселен мунуңарды таштагыла жалаң оорхон енисей енисей кыргыздардын тилинде сүйлөгүлө десе ким сүйлөйт андай болбойт да оорхон энесей ошо енисейлик кыргыздардын сөздөрүн кээ бир сөздөрүн түшүнбөйсүң азыркы кыргыз түшүнбөйт маселен жанагы таш балбал жазулар бар ғой эфитафиялар ошону жакшылап мына мааловдун башкалардын котормосун қарап көрсөң э мындай карап отурсаң түшүнөсүң баардыгын бірақ қарап көрсең қанша нерсе өзгергенін да көрсе болады да ошон үчүн мунун баарын бир айтып бир отуруп эле чечип кое турган маселе эмес бул өтө татаал маселе өтө кыйын маселе анан өтө узакка созула турган мен ушундай түшүнөм жакшы агай эми өзүңүздүн оюңузда биз азыр кайсы жагына көбүрөөк оочудайбыз мына сөзүңүздүн башында дин жөнүндө сөз кылдыңыз мен айтып атпайбы орус дүйнөсү десек батыш дүйнөс десек... мен айтып атпаймынбы кыргыз тогуз жолдун томунда турат да биягына жазып коюп туруп биягына барсаң атың өлөт атың өлөт же бияка барсаң өзүң өлөсүң андай мындай деген сыяктуу да кайсынысына кайсыл жагына кетерин билбей кайсалапкылап атабыз туурабы эми аны дагы күчкө салып киргизиш болмайды аны деле күчкө салып киргизсең мына совет өкмөтү киргизген аны учурунда баарын талкалап кыйратып анан эмне болду эчтеме да болгон жок өнүкпөй калды да анан алакандай қырғызды емі ушу сөзсүз мына жағына огун сөзз мындай болгун деп айтыш азыр кыйын муну да тарых тарыхый процесс өзү акырындап акырындап hmm. тандап берет болуш керек анан мен бирдемени айтып коеюн деп атам мен таң калчумун да кыргыз байыркы эл тээ азыркы мына махмуд кашкарыда отузга жакын түрк урууларын санап атат ошонун ичинде өзбек менен казактын аты а мына азыркы заманда булар канча миллион болуп кетти а биз баягы эле бойдон эми жети миллионго жеттик деп эми барабан чалып дүйнөгө кыйкырып атабыз а эмне үчүн ушул байыркы эл азайып кеткен деп таң каласың да байыркы болсоң жакшы аны эч ким танбайт эмне үчүн ошо ушуго жетпей калганбыз дегенчи анан буга даэм даяр жооп жок мондай болуп калган тигиндей болуп калган деп айтыш дагы туура бұл бул тарыхый бир узакка созулган тарихи процесстин көрүнүшү экен да анан мен кээде ойлоп калам бул кыргыз ушунча байыркы эл болгон соң эми байыркы эл бир күнде эле жок болуп кетпейт болуш керек деп өзү тарыхта мындай азыркы эмнелер айтып атпайбы кийинки ә, кеч пайда болгон улуттар тез жоголот башка элдердин ичине сиңип кетет экен андай мындай болот экен деп себеби мына өзгөчө азыркы глобализациянын шартында айласыз болуп калат да ошондой майда эл тияк биякка кошулуп кеткенге эми кыргызды кудай ошондой ыкбалдан сактасын деш керек аз болсо дагы э ушу жети миллион болобу дагы он миллион биз ушу демографиялық мәселе өте чоң маселе мені менің... да жок эле дегенде бир он беш миллион болуп алганыбызда көп нерсени чечет элек ушул жагы дагы эми азыр көп маселелер бар эми айта берсең арыбайт дегенде ушул рахмат агай абдан кызыктуу маегиңиз үчүн ушуну менен бүгүнкү талкуубуз соңуна чыкты сиздер менен мен чуробек садымбек болдум студиябызда эсенбай нурушев агай болду бүгүн биз кыргыздын аң сезими алдыда қандай перспективалар бар ошо жөнүндө кеп кылдык биздин маегибиз жаккан болсо каналыбызга жазылыңыз эсенчиликте кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар